Cemaat 2021 жылы саат 21:10 чамасында 26-чы шаарынан 6-чы үй алдында Prado Toyota Prado көлүгү менен алдыңкы терезесине кызыл көк жарык шамын кондуруп, көлүк калынбас баскардым. Энди кайталанбайт. Менин катерлигимди кайталанмайт. Наурыз 2021 жылы саат 21:10 чамасында Актоо каласы 26-чы шаарынан 6-чы үй алдында автокөлүк Toyota Prado өзүнүн баскаруу кезинде алдыңкы айнегине көк кызыл түстө жарык шамын кондуруп көрүп калган баскарган үчүн Казакстан Республикасы Акимшилик укук бузуу тууралуу кодексинин 603-чү бабынын 1-чү бөлүгү менен каттама толтурулуп автокөлүк айыптыракка жабылды. Жана да Toyota Prado автокөлүгү арнайы дыбысты курал кондурган үчүн Казакстан Республикасы Акимшилик укук бузуу тууралуу кодексинин 603-чү бабынын 2-чү бөлүгү менен каттама толтурулуп 2 автокөлүк айыптыракка камалды.